Sayma bul. Şol koyunçuluktagı en көркөмдүктү бере ала турган, түстөрдү бере ала турган, өзүнүн оюн, ой чабытын, кандайдыр бир окуяны бере ала турган эң көркөм өнөрлөрдүн бири. Ошол сайма менен биздин ата-бабаларыбыз, уз эне чеберлерибиз кандайдыр бир ойду бергенге берип кетишкен да, ошол туш кийиздерде, түрдүү сайма буюмдарында. Анан бул илгери ошол сайма сайып күнүмдүк оокатка колдонгон буюмдар эле бул ошол чеберчиликтин эң бийик деңгээлинде турган айрыкча бир чыгарма болгон. Оюларды каяктан алышкан, оюлардын бардыгы эле жаратылыштан алынган. Ошол эле өсүп аткан бүт өсүмдүктүн түрлөрү жаратылыштан эмнени көрсө ошону чагылдырганга аракет кылышкан. Түс өзгөчөлүктөрү дагы кыргыздарда айрыкча жана өзгөчө табит болгон да. Кандайдыр бир биздин өзүбүздүн табитибизге сиңген бир 5-6 түс болгон. Анан бул өтө чоң коркунуч, биздин салттуу нерселерибиз, кол өнөрчүлүгүбүздө болобу, тилибизде болобу, эмне гана болбосун, салт санаабызда бул кыргыз болгондон кийин бул нерсени сөзсүз сактап калышыбыз керек. Бул мамлекеттик чоң жумуш. Эл арасында азыр салт сананы билгендер, маалыматты билгендер бар. Бирок ошону дагы чоң программа менен, ошол изилдөө иштери менен ошонун бардыгы жазылып, кайрадан биздин улуттук идеологиябызга кайсы бир бөлүктөрүн киргизип негизги. Бул абдан чоң жумуш да. Бардыгын чогуу камтыбаса, аны бир фонд, эки фонд, үч фонд, анан бир 100 кишиге, 200 кишиге анчалык чоң деңгээлде сактап кала албайт да. Бул өтө чоң коркунуч. Көп нерсени жоготуп ийдик. Мисалы үчүн биздин бала чагыбызда жыл сайын ала кийиз шырдак жасалса, жайкысын кийиздер тебилсе, жүндөр тытылып, жүн сабалып, өзүнчө эле бир сонун нерсе болчу да. Кээ бирлеринин эсинде ал ушундай жүн сабачу элек, тепчү элек, тытчу элек деп жаман баягы эсинде калса, бирок анын жакшы тарабы абдан көп болгон. Көпчүлүгүндө энем ушинтчу эле, тайнем ушинтчу эле деп эстеринде калганда, бирок азыркы балдар эмнени эскерет? Азыркы балдар эскере турган эч нерсеси жок да. Болсо да аябай эле аз да, анткени айылда айыл боюнча балким бир апа ала кийиз жасашы мүмкүн же жасалбайт. Он тогузунчу декабрда сайма фестивалы болуп өттү. Сайма чемпионаты фестивалга айланып баратат. Үчүнчү орунду алдым. Аябай кубанычтамын, бактылуумун. Бизге 2 саат убакыт берилди. Чемпионаттын сайманын аты Ак Илбирс тоонун пири деген темада болду. Мен бул жерде Ак Илбирс дегенде эле барс деп эркектерди айтат эмесми, мен айрыкча аял кишилерге басым жасап ошонун фигурасын, толку боюн көрсөткөнгө аракет кылдым. Тоолорду артына бердим түстөр менен. Билбейм, кыргыз кыздары үчүн шык талант бул тубаса канында болсо керек деп ойлойм. Ар бир кыргыз кызы үйрөнүш керек, апалар кыздарына, кыздар апа тайнелер неберелерине дегендей, бул биздин мурас болуп эсептелинет. Мен сайманы 7-8 класста үйрөнгөм тайнемден. Ошондон бери сайып кызыгуу бар сайганга. Сайма чемпионатында 2 саат берилген. Ал 2 сааттын бүт убактысын колдонгонго аракет кылдым. Акыркы 3 мүнөт калганда бүттүм да сайманы. Бул саймада бизге Ак Илбирс темасы берилгендиктен эмнени сайсам деп ойлонуп, анан бул Ак Илбирс көз жаш чыгып ыйлап жатканы чагылдырган да. Анткени илбиристер жоголуп бараткан жаныбарларга кирип кызыл китепке киргендиктен, анан аларды коргоо максатында ушул теманы глобалдаштыруу максатында тандалган деп. Ошондуктан бул илбирис жардам сурап ыйлап жатканын сайгам да.
Özümün kesibim dizayner болгондуктан мен тигип сайган нерселерди көбүрөн сатыкка чыгарам, көбүрөсүн өзүмө калтырам. Бу ала бул белдемчини өзүм сайып, өзүм тигип чыккам. Негизи бул белдемчи апама арнап сайганмын да. Анткени жаш кыздар белдемчи кийбейт. Турмушка чыккандан кийин кийип баштайт. Ошондуктан мен буну апама арнап сайып бергем. Анын дагы башка эмгектери айтса, чоң туш кийиздей эмгек кыла элекмин негизи. Бирок ойдо бар. Мен дизайнерлик бир кыялым бар. Ал кыргыздардын улуттук кийимдерин бүт элдер кийип чыксын деп тилейм негизи. Коллекция кылып модный показдарга көп-көп чыкса дейм. Негизи керменин түрлөрү болот да. Кээ бир учурда мондай жыртыктар менен да жасап коюптур. Биз да ушинтип жасап көргөнбүз да. А негизи сөзсүз түрдө сайма сая турган кездемени четине мондай бир үйдөгү жүргөн ар кандай чүпрөктөрдү шейшептен, көйнөктөн, илгери баа ар кандай эмелерден чүпрөктөрдөн ушинтип четине кылып алган. Себеби азыр биз муну минтип кере турган болсок, кере келгенде жанагы кошумча муу тигилген кездемеден керишибиз керек да, мындай кылыпчы. Атай жыртыгы менен экен, жыртыгы менен керели азыр. Бул илгерки кыкмасы да. Азыр биз бир аз жөнөкөйлөштүрүп, кичине башкачараак кыкмаларды да кошуп алганбыз. А негизи илгери ушинтип жип менен керип алышкан. Керилип турганда бул кездемебиз катуу болуп, баардык тарабынан катуу болуп туруш керек. Ошондо кездемебизди катуу болуп турганда шибеге менен саюу абдан ыңгайлуу болот. Эгер бул жумшак боюнча болсо, анда шибеге менен саюу ыңгайсыз болот да, таптакыр. Анан дагы бир ыкма бар, мисалы үчүн минтип керип коюп атпайсызбы? Анан ушул кергенде бирдей тартылып туруш үчүн ортосуна мындай түз чыбыкты алып минтип сойлотуп да коюшат да. Бул биздин чемпионатта да бир апа ошондой кылды. Чыбык менен тарттырганда бирдей бардык тарабы бирдей тартылат да. Негизи бул шебегени илгери ар кандай жасашыптыр. Кээде теменеден жасашыптыр, кээде муктан жасаптыр, түрлөрү кылыпчы. Анан шебегенин болсо жанагы учу мынтип кайрылып турган жагы өйдө караш керек да. Анан мынтип кездемени сайганда аркы бетинен жип илиниш керек колдун жардамы менен, сөөмөй, бармак, аты жоктун жардамы менен. Ар ким өзүнүн ыкмасына жараша кылат да. Ар жагынан жип илингенден кийин анын бер жагына тартып алабыз. Анан ал аны кой бербей туруп кайра кийинкисин илип тартып алабыз. Ошондо утуркусун утур жиптерди астынан тартып турушубуз керек да. Ошондо тартуу ыкмасын дагы өтө катуу кылбаш керек. Эгер аябай катуу чоюп тартып койсо, сайма бырыш болуп калат да. Ошон үчүн анан жумшак калтырып койсо дагы жиптер жумшарып аркасында калып ушундай болуп калат да. А негизи ошол илгерки апалар сайманын жакшы сайылганын сайманын артын карап баалашчу экен да. Ушул сайма чемпионатын уюштуруубуздун максаты, негизги себебинин бири бул ошол сайма сайылбай калып акыркы мезгилде баягыл бирин экен айылдагы апалар айрыкча Талас аймагында көбүрөөк баягыл сайма сайган апалар бар да. А бирок
алар сайганды билет, бирок алардан үйрөнүп, үйдөгүлөр үйрөнүп калайын, келини кызы үйрөнүп калайын деген жок да мисалы. Ошо негизги максат ошондо жыйынтыктап айтканда ошол керме сайман өнүгүсү. Мындан аркы кайрадан ошол сайманын сайылуусу, ошонун салтка, санага кирүүсү да. Кыргыз болгондон кийин өзүбүздүн салтыбыз, санабыз менен, өзүбүздүн кийимибиз менен, тилибиз менен дегендей эң башкысычы. Ошол себептен биз аябай кандай десем кыялданабыз. Бул мамлекеттик чоң ишке айланат деп. Мамлекет өкмөт тарабынан колдоо алынат деп. Себеби бул жагыбызда көп нерсени жоготуп атабыз. Мына мисалга ала турган болсок, илгерки ыкмада бүт илгеркидей кылып көрүп басып жергерчилик кылган бир да устакана Кыргызстанда жок, бир дагы уста калган эмес. Андан сырткары өтү бултарган уста калган эмес. Мунун бардыгы жоголуп кеткен. Баягы жаңы кийимдече бүт даяр нерселер пайда болгондуктанчы. А бул биздин өзүбүздүн нукура кол өнөрчүлүгүбүз. Андай нерселер кайрадан жанданыш керек. Бул биздин тарыхыбыз. Негизгисине азыркы күндө биз 69-чу мектепте ирим киргизгенбиз. Бул кол өнөрчүлүк боюнча салттуу билимдер жайылтуу багытында баштаганбыз. Ушу сентябрь айында баштадык эле. Азыр сайманы бир айдан кийин болуп калды, үйрөнүп сайып атышканына. Анан мектеп окуучуларына бирден бир дагы өзлөрүнө кызык болсун, мындан ары өнүгүп өсүшүнө дагы, талпынышына дагы жакшы чабыт болот деп сайма чемпионатына өткөрөрдүн алдында катышасыңарбы деп сунуш киргизип калды беле. Ошол жерде мектеп окуучулар абдан кызыгып, мен катышайынчы, мен катышайынчы деп ойлоп туруп, 6-5 кыз бир балабызды тандап алып, жакшыраак сайма сайгандарын ошолорду чемпионатка катыштырып, сайма чемпионатына буюрса, буларга дагы аябай жакшы, мындай айтканда түрткү болду деп айта алсак болот. Жаштамын. 5-чи класста окуйм. Мен саймага абдан кызыгам. Абдан сонун ийдим деп ойлойм. Мага жагат сайма сайган. Чемпионаттагы абдан жакшы өттү, мага жакты. Мен Илбирсти сайганда бул жөн эле Илбирстин бүт саласы да. Анан бул жеринде болсо мен оймолор менен коздоп койдум. Мен буга чейин көп нерселерди сайып көргөм. Биринчи жолу сайганда мага оор көрүнгөн айбы, бирок үйрөнүп калгандан кийин мага оңой эле болду. Дагы үйрөнөм деп ишенем. Мага бул азыр оңой эле. Көп нерселерди сайып атам азыр. Агай тапшырмаларды берет, ошолорду дагы сайып атам, колумду көндүрүп атам. Негизгисинен сайма сайганда бул жерде окуучулар арасында эми жалпы айта албайм, өзүмдүн окуучуларым ошо иштеп аткан азыр окуучуларды айтканда кыздарыбыз батыраак бүтүргөнгө аракет кылат, бат бүтүрүп бат жасаганга аракет кылышат да. Балдар болсо мындай иштеп атканда шашпайт, бирок ошол эле кезде өзүнүн ишин так жакшы аткарганга аракет кылышат да. Экөөнүн айырмасы ушунда го дейм, кээде кыздарыбыз шашпай одураңдап кетет да. Анан токтоо, муну мындайраак кыл деп өзгөртүүгө да болот убагында. Мектеп менен иштегенде булар биринчиден баягы мугалимдер менен иштеп маалымат жеткирдик, келип башында аябай көп келген. Биз жетише албай калабыз, окуучуларга жетише албай аттык. Андан кийин тандалып ири келип отуруп калат экен. Башында жеңил башталды, жеңил сабактар өттү, андан кийин кичине оорлогон сайын тандалып калды да. Бирок ошол эле кезде окуучулардын кызыгуусу бул жаңы нерсеге умтулуусу. Анан ошол эле кезде менин апам деле билет экен, эмне үчүн мен үйрөнбөйм дегендерди да угуп калабыз да кээдечи окуучулар арасында. Бул сыймыктандырат, анткени булар үйрөнөт, мындан ары дагы сактайт да. Мен биринчи билген эмесмин бул сайманычы. Анан ийримди билбегенден кийин, анан эже айткандан кийин барып көрөйүн дегем. Биринчи күнү барганда тиги биз деген 4 кырды эметкем эме браслеттерин жасаганбыз.
Al bul yirmdin maga sululuğu jat. Bul yirmdin sululuğu ebe жакшы көрүнөт да, светтерди өзүң тандайсың дагы. Өзүң калаган нерсеңди тартсаң болот, анан ошолор жагат мага сулуу. Буну деген мен чоң апам саймасайчы. Ошо мен деген өзүм дагы биринчи келгенде ошо браслеттерди 4-чү кырын баштап анан ошолорду кылып туруп андан кийин саймага өттүк. Саймага мен Сайма баштаганыбызга бир жарым ай болгон. Ак билбирди тарткан кечинде ал деген токойдон кетип баратканда, токойдон кетип баратып, бул деген чөпкө жана мергенчилер кармандатканда чөпкө кирип кеткен да. Анан көк көзү болуп, ошондон көрүнүп калган көздөрүч. Фонарик жана фонариктер болотко, ошо менен светтеткенде көздөрү көрүнүп калган. Анан тиги мергенчилер кармайын дегенде өзүнчө сеткасы бар го. Ошо менен ыргытып кармайсың деген. Бул деген өзү тоолордо жашаш керек да, өзүн территориясы дегендейчи. Өзү жакшы көргөн жери деп ойлойт да. А жана зоопарктарга алып барсаң да, бул деген аякка жаман болуп калат, чочун элдерди көргөндө корккондой болуп калат да. Биз ошол сайма сабагында негизи эле Дөлөт ага бизге тапшырма берди, ошол жакындарыңардан сурап келгиле, ким сайма саят деп. Анан мен тайнымен сурасам, апакамын сурасам, анан айтты да, биз деген мурун Чыйбаркутка сайма сайчык деди, крестик кылып сайчык деди. А мен аны билген эмесмин. Ошол сайма, ошол мерим аркылуу мен ошол үй бүлөмдү кененирээк билдим. Жана ошол саймага кызыгуум бул ошол ар кандай мастерлер келип бизге сайма сайгандарды үйрөттү, анан ошодон эле кызыгып кетти. Өзүм кесибим боюнча мен биринчи бычмачы тигүүчүмүн. Андан кийин ошол конструктормун, кийим боюнча иштейм. Өзүм көп жылдан бери ошол кийим багытында иштейм. Мен бул багытты тандап алган бирден бир өзүм чоң апам уз киши. Ал кишинин колунан келип иштеп жүргөн, кичинекей менен көрчүмүн. Салттуу билимдерде азыркы бычмачылык менен мурунку бычмачылыктын өзгөчөлүктөрүндө баягы эн деп карыштап бычканы менен азыркы сантиметр менен иштегенибиз да биздин. Кичинекейинде ал кишиникин көрүп таң калышмын. Эмне эле кылып атат? Колу менен эле минтип эле кезде мени ченеп атат депчи. Анан кийин өзүм түшүнүп, ошондон кийин уланта баштадым да. Кээде угуп каласың го, ал өзүнчө кызарып иштейт го депчи. Бул адамга сиңип калган да ушул нерсечи. Анткени көбүрөөк аял зат иштепчи. Негизгисинен тарыхты алып карасак, бул кыргыздардыкы эмес, дүйнө тарыхын алып карасак, портнойлор эркектер болгон. Негизи портной деген сөз бул эркектерден келип чыккан да. Көбүнчөсүн бычмачылар эркектер болуп иштеген, мыкты иштеп өзүнүн жакшы жагын көргөзө алышкан дүйнө тарых боюнча алсак. Чемпионаттын негизги максаты эле ушул сайма өнөрүн жандандыруу, негизи эл ичинде жайылтуу максатын алганбыз. Буга чейин ушул эле 80-чи жылдарга чейин сайма сайылып, керме сайма сайылса, андан кийин башка чет жактын таасири менен алардын саймалары сайылып эле биздин өзүбүздүн улуттук сайма сайылбай умтула баштаган да. Ошол максаттан кеңири жайылтуу саймачыларды, кеңири сайма сайган адамдарды көбөйтүү максатында болгон. Анан быйылкы жыл ар жыл сайын өзүнүн темасын коебуз. Жылга жараша тандап, же болбосо ушундай бир өзгөчөлүү өнтөккөнгө аракет кылабыз. Быйылкы жылды тоолордун пири Ак Элбирс деп алганбыз. Ак Элбирс деп алганыбыздын себеби азыр негизгисинен эле Ак Элбирс жоголуп бара жаткан тоо жаныбары. Бул дүйнө эли азыр Ак Элбирсти сактап калуу боюнча чоң жумуштарды кылып жатат. Биз анын ичинде Кыргызстанда дагы абдан кеңири көрүү Кыргызстанда Ак Элбирс, анан ошондуктан биз өзүбүздүн дагы салымыбызды кошуш керек. Албетте чоң уюмдар иштеп келатат, бирок ошол эле кезде биз өзүбүздүн ошо саймачылык өнөрү менен дагы бир жакшы нерсени көргөзгүбүз, элге жеткиргибиз келген. Мектептерде көбүрөөк илимдер кирсе, негизгисинен бул биз окуп калдык, эми биздин убакытта колөмгөк сабагы бар болчу.
экономик сабагын азыр эми мектептерде жок экен. Тилекке каршы бул мектептин программасынан мамлекет алып салганы бул туура эмес. Мектептин программасында бар болушу керек. Ар бир улуттун өзүнүн улуттук маданиятын сактоодо бул чоң ролду ойной турган багыт болуп эсептелет. Эми колдон келсе ушуну кайрадан кайтарып алсак деген оюбузда. Экономик сабагын ошол эле негизине салттуу билимдерди ал жакта да убагында сайма-саюу бар болчу. Ошол эле курчак тигип, колго тиккенди, курак-курагандан үйрөтчү да экономикте. Ошол нерселерди кайрадан жандандырып, мектеп программасына киргизип алсак деген тилегим бар да.